Ассалам алейкум, менин атым Айганыш Калыкова. Смарт компаниясына келип калышымдын себеби денеме витилиго чыгып кеткен, ала оорусу, ак тактар. Ошону айыктырыш үчүн келип калгам. Кудайыма шүгүр, азыр ичип жатканыма 2,5 жыл болду, кетип калды, бир аз эле калды. Бул өтө сонун результат. Андан тышкары, мындан 6-7 жыл мурун башыман операция болгом. Постоянно башым ооручу, нерв болгондо же болбосо жакшы уктабай калганда, уйкум канбай калса эле башым ооруй берчү да. Ошол баш оору басылды. Давлениям высокий болчу, азыр вообще давлениям жок. Андан тышкары, бөйрөгүмдө таш бар болчу, бөйрөгүмдө дагы таштар кетти. Эми компанияда калып калганымдын себеби мага сабактар аябай жакты. Аял затына тиешелүү, жашоого керектүү сонун сабактар өтүлөт экен. Ошол сабагына байланып калдым десем болот. Анан Смарт компаниясынын президенти кыргыз экен, Рустам Солтоев жана Бермет Солтоева. Мен аларга жолуккам, академияга барып сабактарга катышчумун. Абдан жөнөкөй, адамгерчиликтүү, карапайым адамдар. Карапайым адамдар только карапайым адамдарды түшүнөт да. Мен ойлодум, демек, бизди түшүнөт, биздин жашообузду түшүнөт деп. Ошол президентке жана вице президентке болгон сый урматым артты десем болот да. Жана патриоттук сезимим ойгонду. Мен кыргыз компаниясында иштеп атам, кыргыз компаниясынын продукциясын ичип атам деген бир жүрөктө сыймык болот экен. Сиздер дагы сөзсүз түрдө продукцияны ичиңиздер. Мен эч качан өкүнбөйм Смарт компаниясына келип калганыма. Наоборот, кудайыма чексиз чексиз шүгүр келтирем. Рахмат.